Күз мезгилинде жер жемиштер бышып, салыштырмалуу бир топ арзанчылык болот. Ачык талаага эгилген помидор бадыраңдар дээрлик түгөнүп, аларга болгон баа акырындан көтөрүлө баштайт. Ал эми күнөсканалардан жылдын кайсыл мезгили болбосун, бадыраңды табууга болот. Мурат Кулдашов дээрлик 20 жылдан бери дыйканчылык менен алектенип, күнөскана иштетүүнү мыкты өздөштүргөн. Биз тепсе баштаганыбызга мен 3 жашта элем. Атам баштайт эле. 90-чы жылдары кылган атам. Эми эсим тааныгандан бери тепсанын ичинде чоңойгонмун. Жо, биринчи этапты кулокторго көчө даярдайбыз. Экинчи этапты прямо жерге урукту таштайбыз. Өзүнө. Өзүнө эле жерди өзүнө таштап, жерди өзүнөн уже мынабы көрүп турасыздар, ушундай улуусу берет. Экинчи этап уже бир аз оңойраак болот и расход аз болот. Дыйкандын айтымында күнөсканадан туруктуу киреше тапса болот. Пайда аз болгондо деле дыйкан чыдап иштей берет дейт. Эми ачыгын айтканда бул тепсе да расход өтө чоң. Эми бул дыйканчылык. Эми биз буну манча чыгатта биз эч кимге гарантия бере албайбыз. Болуп калса чылыкчылык, болбой калса курукчулук. Бунун баарына чыдаш керек. Ошон үчүн биз дыйканбыз да. Баарына эм жогуна эм бирдей жүрө беребиз. Күнөсканадагы жумуш февраль айында башталат. Башында уруктар атайын идиштерге эгилип, 10 сантиметр болгондо жерге отургузулат. Эрте жазда суук болгондуктан жылытуу системасын эсепке алганда көп чыгым сарталат. Жыл сайын күнөсканалардын саны көбөйгөндүктөн жазында бадыраңдын баасы түшүп кеткен. Учурда мындабышкан бадыраңдардын килограммы дүңгүнөн 30 сомдон сатылууда. Биз азыр бадыраң күнөсканасынын ичинде турабыз. Бул жердеги жылуулук 35 градусту түзөт. Дал ушул жерге эгилген бадыраңдын биринчи түшүмү 65 күндө бышкан. Ал эми экинчи түшүм болсо 42 күн дегенде бышып жетилген. Демек күнөсканадагы жемиштин эрте же кеч бышуусу андагы жылуулуктан көз каранды. Ар бир иштин өзүнө жараша кыйынчылыгы бар. Бадыраңды эккенден тарта тынымсыз карап, ото чөптөрүн тазалап, суусун өз убагында берип туруу керек. Жерге кык салынып, бадыраңдар көчөтү кубаттуу болушу үчүн ага кошумча минералдык заттар суу менен кошулуп берилет. Андан сырткары жалбырактарына да биологиялык кошулмалар берилет. Күнөскана Кулдашевтердин үй бүлөлүк киреше булагы болгондуктан келинчеги жана апасынын да көпчүлүк убактысы ушул жерде өтөт. Күн сайын бышкан бадыраңдарды терип сатууга даярдашат. Мына бадыраңдардын мойлоолорун алып туруш керек. Мына колтугунан чыккан мындай немелери бар, шактар, ушуларды алып ошолорун жууп мен балама жардам кылып ушуларды эме кылып турам да азыр. Ушуларды күн 2 күн 3 күндө бир алып туруш керек немелерин. Аралап күндө эмес, 2 күндө бирде алып турабыз мойлолорун. Бадыраңдар терип алгандан кийин алып коебуз аларды. Жалбырактан өдөй карап алып кете беребиз. Дыйкан болушунча аз чыгым коротуп, көп киреше тапканга аракет кылат. Мисалга алсак, күнөскананы курууга базардан курулуш материалдарын сатып алган эмес. Карказдык түзүлүшү кадимки жыгачтардан куралган. Бул металл турбага караганда 10 эсе арзан. Бышкан түшүмдү сатуу деле анчалык кыйын эмес. Карасуу базары жакын болгондуктан, кээде кардарлар өздөрү келип алып кетишет. Бүгүнкү мээнетиң эртеңки дөөлөтүң демекче. Дыйкан күнөскана иштетип, адал эмгеги менен үй бүлөсүн багып келет. Бекназар Абдыкасымов, Улукбек Нарматов, Таң Нуру программасы үчүн.